Сен жаштык мезгилиңдин кадырын бил, мына ошол жаштыгыңдан айрылыштан алдын дейт. Жаштык мезгилибиз эмне менен өтүп атат, жаштар? Жаштык мезгилибиз биздики көбүнчөсү телефон менен өтүп кетип атат өмүрүбүз. Алтын доорлорубуз, туугандар. Жаштар, алтын учурларыңар, алтын доорлоруңар ушул. Алтын мезгилдериңер, алтынга алмашкыс мезгилдериңер. Азыр ушул мезгилде эмнени эксең, эртең картайганда ошону аласың. Эртең картайганда ошону көрөсүң. Жаштыгыңды эгер оюн күлкү менен өткөзсөң, Кудай сактасын, картайганыңды ый менен өткөзөсүң. Жана китептерде жанагы окуяны келтирет го. Бир ийнелик, ийнеликти билебиз, жанагы учуп жүргөн, жай мезгилини, жаз жай мезгилини оюн күлкү менен өткөзөт. Ийнелик жаныбарлардан. Ал эми кумурска болсо жайы менен ушундай бир мээнетте, ушундай бир дыйканчылыкта үйүнө ушундай бир кышкы азык затыны камдап, мына ошондой бир өткөзөт. Анан кыш мезгили келет. Кыш мезгили келгенде жанагы ийнелик, албетте, жазда кышка даярданбагандыгы себебинен эмне кылат? Кышындасы өтө кыйналат, үшүйт, арыктайт, тамак жок жегенге. Жегенге азыгы жок, ушундай кыйналат. Анан ойлонуп, ойлонуп, ойлонуп отуруп, эмне кылсам, кантип мына кышты өткөзсөм, кантип мына ошол кыштан чыксам экен деп ойлонуп отуруп, анан кумурска эсине түшөт. Кумурсканы эстесе, кумурска жазы бою ушундай бир мээнет кылган, ушундай бир азык топтогон. Барып бир кумурскадан кичине азык зат карыз сурап турайын, эртең жазда төлөп коем аны дейт. Анан кумурскага барат. Кумурскага барып, анын эшигин такылдатып, досу чыгат. Кумурска чыккандан кийин андан сурайт: «Мага кичине азык затыңдан бер, кышка жете турган, болбосо мен арыктап өлөйүн деп калдым». Ага кумурска айтат: «Эй, ийнелик, сен жазы бою эмне кылдың? Бүт инсандар дыйканчылык кылганда, бүт жаныбарлар кышка даярданган учурда сен эмне кылдың, эмне менен алектендиң? Эмне, сен жазы бою оорулуу болдуңбу, ооруп жаттыңбы жазы бою?» — дейт. Анда ал ийнелик айтат: «Жок, — дейт, — мен жазы бою ооруган жокмун, жазы бою кыйналган жокмун». «Анда эмне кылдың?» «Жазы бою мен билбестен ырдап өтүпмүн, — дейт да, — ырдап, оюн күлкү менен ырдап, ырдап өтүпмүн», — дейт. Анда ага кумурска жооп берет: «Жазы бою ырдап өткөн болсоң, анда кышы бою ошол ырларыңа бийлеп өт, — дейт да, — ошол өзүңдүн ырдаган ырларыңа кышы менен бийлеп өткөн, мен сага бере турган эч кандай азыгым жок», — дейт. Бул окуядан сиз менен биз ала турган жыйынтык: эгер мына ошол жаштар, жаштыгыңды оюн күлкү менен өткөзө турган болсоң, ошол ийнелик сыяктуу кышыңды өтө бир акыбал, жаман акыбалда өткөзөсүң, туугандар. Картайганыңды өтө бир жаман акыбалда өткөзөсүң. Ошон үчүн азыр жаштык мезгилде өмүрүбүздү илим билимге арнайлы, жаштар. Өмүрүбүздүн ар бир секунду, ар бир минуту, ар бир убакыты текке кетпесин, оюн күлкү менен кетпесин, компьютер клубтарда кетпесин же бир ошондой бир телефондогу игралар менен өмүрүбүз өтпөсүн. Балким, кичине бир нерсени аз маз болсо дагы, бир тамга болсо дагы үйрөнсөк, иншалла, эртең картайганда сиз менен биздин пайдабызга болот. Эртең кабырга киргенде да, акыретибизде дагы, иншалла, сиз менен биздин пайдабызга болот. Мына ошол пайгамбар алейхисаламдын сиз менен бизге айткан азыркы осуятынын маанасы дагы ошол: беш нерседен алдын беш нерсенин кадырын бил, алардын бирөөсү жаштык мезгилиңдин кадырына жеткин, сенин башыңа картаюу келиштен алдын деди.